Bavariyadan келген делегация жогорку кеңеште дагы болду. Жолугушунун жүрүшүндө тараптар эки тараптуу кызматташтыктын парламенттер аралык байланыштарды кеңейтүүнүн актуалдуу маселелерин талкуулашты. Кыргызстан менен Германиянын ортосундагы билим берүү жана илим тармагындагы кызматташтыкты өнүктүрүүгө өзгөчө көңүл бурулду. Бавария федералдык аймагынын КАМ округунун жетекчиси Франц Лёфер белгилегенде делегация мүчөлөрүнүн сапарынын максаты Бавария федералдык аймагынын КАМ округунда Кыргызстандан квалификациялуу кадрларды даярдоо аркылуу билим берүү тармагындагы алаканы күчөтүү. Өткөн жылы Баварияга кесиптик техникалык билим алуу үчүн 20 ашык кыргызстандык келген. Аталган иш сапардын алкагында студенттердин санын 20 адамга чейин көбөйтүү пландалууда, деди ал. Мындан тышкары ал Германиядагы кош кесиптик билим берүү тутумунун өзгөчөлүктөрү жана артыкчылыктары жөнүндө айтып берди. Тараптар туризм жана ишке орноштуруу, мыйзамсыз миграцияны кыскартуу, Кыргызстан жарандары үчүн виза процедураларын жеңилдетүү жаатындагы маселени талкуулашты.